Адам жакшы көргөн тамагын жакшы жаса дейт да. Эң главныйсы чистота, ошону кылсаңыз, чистой душе коркпойсуңуз да эчтен. Курткасы 100 сом, 150 сом да. Ош бул даамдардын шаары. Эгер Ошко келсеңиз, ачка калбайсыз. Бүгүн биз Оштун бир четинен экинчи четине чейин айланып, оштуктар кайсыл жерден тамактанган болсо, ошол жерлердин тамактарын даамдап көрөбүз. Азыр болсо майда мантыга барабыз. Майда манты менен обычный мантынын айырмасы кандай болот, эже, даамы же? Айырмасы бар. Куру картошкада болсо эми айырмасы бөлөкчө да. Картошка, хамырыга туз, суу эле обычный. Мехирге карап кылат да балам. Көрүнүшү өтө сонун экен. Азыр жеп көрүп баа беребиз. Өтө сонун даам экен. Көргөнүңөрдөй, майда мантынын бирөөсүн да калтырбай жеп койдук. Өтө сонун деңгээлде экен. Биз азыр жеген бир порция тамак канча болот, мисалы, келгендерге азыр? 100 сом. Ооба. Байкаганыңыздардай, бул жердеги майда манты бир порциясы болгону 100 сом. Ошого оштуктар жана Ошко келген конокторду ушул жерге келип майда манты жеп кетүүгө чакырабыз. Эгер Ошко келсеңиз, ютанзаны сөзсүз жеп көрүңүз. Бул тамак оштуктар ичинде абдан популярдуу. Кээде аны студенттер тамагы деп да атап коюшат. Бул тамак Ошко кантип келип калганын сурап көрөлү. 9 жылдан бери ушул жерде ютанза сатам. Өзүм ушул жерде чоңойгонмун кичинекей убактымда. Бул ютанзаны мени чоң атамлар, акелери менен ушу 30-нариги ыйкылымдын, 20-ыйкылымдын башларында Кашкарга, Уйгурга өтүшкөн да. Ошол жерден ушу уйгурский блюдо үйрөнүп, чоң чоң унака граммге ham тартылмасты убактыларда. Жеген адамдар билет да бунучу. Ютанзанын баасы канча? 100 сом. 100 сом. Даже ушу көчөдө соткандар 120дан дагы сатышыпты. Сиз ютанза тамагын жеп көргөн белеңиз? Жеп көргөн болсоңуз, оюңузду бөлүшүп кетиңиз. Оштогу майда манты, ютанза тамактарын жеп көрдүк. Эми жеңилирээк нокот тамагын жеп көрсөк. Бул жерде адамдардын айтышы боюнча эң номер один нокот ушул жерде экен. Ака, кандайсыз, жакшысызбы? Ассалам, келиңиздер, кандайсыздар, жакшысыздарбы, иштер болуп? Сиздерде нокот кылынабы? Ооба, бизде нокот кылынат, ооба, 35 жылдан бери жашайбыз ушул жерде, городской больницанын алдында. Бул нокотко келadigan болсок, бул көпчүлүктүн жаштыгын эстетadigan тамак, айныкса ошол ушул жерде окуп кеткен медиктер, милициялар да атайын келишет. Но основной бизде ошол главный тамагыбыз нокот. Адам жакшы көргөн тамагын жакшы жаса дейт да. Эң главныйсы чистота, ошону кылсаңыз, чистой душе коркпойсуңуз да эчтен. Бир порция 120 сом, өлчөмү 80 сом, ошолдой цена бизде азырча. Иче кымбатыраак дешет кээде, лекин азыркы ситуацияга караганда жакшы акча деп ойлойм.